Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу теңир тоолук жердештерим, мен биринчиден сиздерге, ар бириңиздерге бекем ден соолук, узак өмүр жана аманчылык каалайм. Өзүңүздөр билгендей, учурда жалпы эле адамзаттын башына бир оор күндөр түшүп турган маал. Өзүңүздөр байкагандай, азыркы учурда бул илдетке ишенбегендер дагы болуп атат, тилекке каршы. Бирок мен айтар элем, биз кичинекей Кыргызстаныбыз эмес, дүйнө элдери дагы, дүйнөлүк чоң державалар дагы керек болсо бул илдеттен коркуп, сактанып, керек болсо бизден дагы чоң запкыларды тартып отурат. Урматтуу теңир тоолук жердештерим, аталарым, апаларым, замандаштарым, мен сиздерден суранат элем, ушул күндөрү дарыгерлердин айтканын угуп, үйдө болуңуздар. Бул нерсени, пандемияны биз туруктуулук, сабырдуулук, тартип менен гана бирге жеңип кете алабыз. Баарыңыздарга аманчылык, ден соолук каалайм. Аман болуңуздар. Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн, келечеги кең болсун. Сиздерди терең урматтап, мен уулуңуздар Аскат Мусабеков.